Жалал Абад, Сузак району. Бул жак Таран Базар деген айыл, бул жак Саты деген айыл. Бул жерде жол бар, юг север деп коет орусчасы, кыргызчасы түндүк түштүк, альтернативный жол. Бул жерде азыр мен эмнени байкадым? Бүгүн күнгө понедельник, 19-январь. Жолдор таза, мындай кылып туруп сүрүлгөн, мондай эмелер себилген, кумдарчы. Бул жактагычы, бул азыр кимдин балансында экенин билбейм. Бул жолду кытайлар сдавать кыла элек да. Ошондо бул жерде азыр кытайлар өздөрү тазалап атса керек жолдордучу же болбосо ДЭУ менен сүйлөшүп, может, ДЭУ карап аткандыр. Сонун, мощный, таптаза. Бул жакта кар болуп, анан кийин бир эле сүрүп кетип, анан кийин дагы кар жаады. Тиги бу гололед, тиги андай мындай жок. Бул жак Саты деген айыл. Мындай красивый жерлер бар бул жакта.